Президент Садыр Жапаров Талас облысына болгон жумушчу сапарынын жүрүшүндө Талас аэропортун модернизациялоо долбоору менен таанышты. Мамлекет башчысына аэровокзалдын жана аэродромдун жаңы имаратынын курулушу боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу маалымат берилди. Жаңы аэровокзалда жүргүнчүлөрдүн коопсуздугун камсыз кылуу үчүн заманбап коопсуздук жана көзөмөл системасы орнотулат. Учуу конуу тилгеси боюнча аэродромдун эски жасалма катмарын авариялык участоктарын демонтаждоо боюнча иштер аяктады жана авариялык участоктордун асфальт бетон иштери башталды. Белгилей кетсек, мамлекет башчысынын демилгеси менен Кыргызстанда аймактардагы аэропортторду модернизациялоо жана ички каттамдарды калыбына келтирүү башталды. Таанышуу учурунда президент жарандык авиациянын бардык эл аралык талаптарына шайкеш келишинин маанилүүлүгүн белгилеп, аэропортту модернизациялоо боюнча иштерди активдештирүүнү тапшырды.